Өткөндө дагы бирөө айтып атпайбы, ошон үчүн да ошондон келип чыгып, анан илимсиздик адаштырат экен. Бир теңирчи тууган келип алып айтып атпайбы: «Эй, мусулман кыргызмын деп айткыла, айтасыңар силер, мен кыргыз мусулманмын деп айткыла», — деп айтып атат мага. Мен Нарында иштеп жүрсөм, анан айттым, мактап алайын дедим да, эптеп өйдө чыгарып алайын деп. «Сиз жогорку окуу жайларда окуган окшойсуз, э?» — десем, мактанып кетти: «Мен мындай иштерде иштегем, мыналарды бүткөм, минткем, тигинткем», — деп кетти. Өзү да узун киши экен, сөмөйү да мындай узун экен, мынтип алып сүйлөдү. «А, жакшы экен», — дедим. Мактап, адам мактанганда мен иштебей калат, чын. Анан шарт эле шатын ала калып, анан астына от жагайын деп атам да, дымдап бышырыш керек болуп атат. Анан айттым: «Мен мектепте эле окугам болгону, мектепти бирок класском болуп бүтүргөм». Мен да кичине мактанып калайын дедим, анткени мен дагы тиги Токтогулдан болом, Таластан да этегеренде турам. Ооба, баягы сыныктан башкасы жугуштуу дейт го. Анан ошол жерден айттым: «Мен мектепти класском болуп бүтүргөм, бирок кичине кыргыз тилин окудум эле ошол жерден, кичине грамматикадан. Мен деген сүйлөмдүн ээси. Сиз айтып атасыз, кыргыз мусулманмын деп айтып атасыз. Мен кыргыз мусулманмын десем, мен мусулманмын десем, сүйлөм бүтмөк. Мусулманмын деген баяндооч болуп калат, кыргыз деген сынатууч болуп калып атпайбы, тууганым. Негизи мен кыргызмын эле деп койсом, жетиштүү болмок. А кандай кыргызсың десеңиз, мусулман кыргызмын деп өзүңүздү сыпаттап атасыз», — десем, жанагы туруп калды, мынтип кеңиреп калды мындай. Башка далилдин кереги жок, куран, хадисти баарын кабыл албайт ал. Анан айттык анан акырында: «Демек, байкасаңыз, ошо ынанасызбы ушуга?» — дедим. Мен деген сүйлөмдүн ээси, кыргызмын деген бул баяндооч. Кыргыз тилинде сынатооч биринчи айтылат экен. Мисалы, чоң киши десе, кандай киши? Чоң киши келди, киши чоң деп айтасызбы? Жок, чоң киши келди деп айтасыз да. Ошондой туурабы? Кичинекей киши келди. Анан айттым: «Сиз каяктан билем, акмак кыргызсызбы, узун кыргызсызбы, кыска кыргызсызбы, кара кыргызсызбы, ак кыргыз?» Мендей кара туура экен да. Кара кыргызсызбы, ак кыргыз, каяктан билесиз? Сынатоочу ал жөн эле дегенде, анан ынанды. Анан ошондуктан, туугандар, ушундай нерселерге да. Анан акырында айттык: «Келин алганда нике кыйдырасызбы?» — десем, «Кыйдырам», — дейт. «Өтүп кетсе атаңыз, куран окутасызбы?» — десем, «Куран окутам», — дейт. «Жаназа окутасызбы?» — десем, «Окутам». Кимге? Молдого. «Анда бизден алыстап деле кете албайт турбайсыңарбы, биз деле айланабызда жүрүпсүздөр да», — десем, анан «О, ошондой», — дейт. Ошон үчүн бери көздөй тарта беришибиз керек баары мусулмандарды. Убактылуу илимсиздиктен, сабатсыздыктан нары бери жаңылып атышат.